Nizam altında barız bir deyicu gerçilikte ikinizde unutmayla. Sos tarmaklar altılı İslambek'tin atası Hasan Aliyev Namızbek'te taap dostların arasında Nakalay Japarov attuğunu otavaz. Элдерден акча алып атасыңар, бирок өздөрүңөр араңарда коррупциядан эмне жөө албай атасыңар да. 2021 жылдан баштап өлкөнүн экономикасы тез жана туруктуу өнүгө баштады. Көмүшкө экономиканын обороту 3,12 миллиард сом түзгөндүгү тартылды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери декабрдын башында Бишкек шаарына караштуу 1-май, Ленин, Свердлов жана Октябрь райондук салык башкармалыктарында тинтүү жүргүзүп, бир катар жетекчилерин баш кылып 30 чакты кызматкерди кармап кеткенин маалымат каражаттары жазып чыгышты. Андан соң Кыргыз Республикасынын мамлекеттик салык кызматынын жетекчилери абакка киргизилгени ЖМК беттеринде пайда болду. Минтип салыкчылардын биринин аркасынан бири абакты карай айдалышынын себеби эмнеде? Амансыздарбы? Сиздер менен совол берүүсү. Менин аты-жөнүм Сайпедин Султанаев. Көрсөтүүнү аягына чейин көрүңүз. 2024 жылдын 3-чү декабрында Бишкекте бир катар райондук салык кызматкерлери кармалышкан. Массалык кармоо акыркы мезгилдерде көнмүш адат болуп калганбы ким билсин, жаңылыктардан жаңырган мындай кабарга калк анчалык деле маани бербегендей болду. Карапайым калкты да, эл өкүлдөрүн да таң калтырган кабар УКМК жетекчиси Камчыбек Ташиевдин жогорку кеңеште берген билдирүүсүндөгү оңой эмес каражаттын тагырагы 3 миллиард сомдон ашык акчанын кымырылып жатышы болду окшойт. Жанагы жөнөкөй жарандарыбыздан жана азыр базарларда отурган жарандарыбыздан налог төлөө, салык төлөө деп алат, кыйнап атабыз, туурабы? Этинен деп туруп. Именно ушу этинен жашырышып, этинен боюнча коррупциялык схема түзүшүп, налогчилер өздөрү. Так, 3,12 миллиард бул азыр башталышы гана. Возможно, сейчас вот это расследование как раз идет, возможно, мы сегодня, завтра будем задерживать еще более других начальников сверху. Это может быть дойти до каких-то руководителей. То есть это целая мафиозная коррупционная структура. Жогорку трибунада атайын кызматтын башчысы Камчыбек мырза салыкчылардын кандай кылып коррупциялык схемаларды түзгөнү боюнча да айтып өттү. Этинен боюнча булар жанагы товарды алышат экен дагы, мисалы арак акциздей товарларды алып туруп, складтан чыгарышып, жөнөтүшөт жанагы электрондук товардык транспорт накладнойду жазышып. Ошол эле мезгилде жанагы Сосновкага барып туруп, Сосновкадан өттү деген отметканы кылып туруп, биз аны кайрадан кайтардык деп отметка кылышат өздөрүнөчү. Кайтарып кайра товар складка келди деп. Бирок ошол эле маалда товар кайтпайт, ал дальше кете берет. Ошко барат, Жалаватка барат, же Баткенге барып сатылып кетип атат. Но налог төлөнбөй атат, себеби товар кайтарылып келди. Ушундай операциялар менен ушундай операциялар бизде жүргүзүлүп, ушунун негизинде 3,12 миллиард сомду азыр биз отоз иштин алкагында Бишкек шаары боюнча этенинен Бишкек шаары эле боюнча системасындагы отозван же атланион схемасы боюнча көмүскө экономиканын обороту 3,12 миллиард сом түзгөндүгү такталды. Бул билдирүүдөн соң мамлекеттик салык кызматынын төрагасы Алтынбек Абдывапов, анын орун басары Исламбек Кыдыргычев кармалганы тууралуу маалыматтар пайда болду. Эки жетекчинин электрондук товардык транспорттук коштомо кагаздарды пайдалануу менен байланышкан махинацияларга тиешеси бар экендиги айтылууда. Биз алардын бирине токтолуп кетүүнү туура көрүп атабыз. Ким дебейсиздерби? Албетте, ал жаш кадр Исламбек Кыдыргычев. Исламбек мырза 26 жашында салык кызматынын төрагасынын орун басары болуп, министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун буйругу менен дайындалган. Керек болсо аны кызматка Акылбек Жапаров өзү сунуштаганын жалпыга маалымдоо каражаттарына берген интервьюларынан окуганбыз. Эмгек жолун мамлекеттик салык кызматында 2016 жылы баштаган Ислам мырзанын чагылгандай тездик менен кызматтарынан көтөрүлүшү болгондо дагы тажрыйбасы мол адамдын ордун ээлегени көпчүлүктү таң калтырган. Кээ бир кесиптештерибиз Исламбек Кыдыргычевдин кызматка келишине министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен жакындыгы болушу ыктымалдыгын айтып чыгышкан.
Соц тармактар аркылуу Исламбектин атасы Асаналиев Намызбекти таап, досторунун арасынан Акылай Жапарова аттууну табас. Акылай Жапарова өздүк маалыматында Бегайым Сарынжиева аттуу колдонуучунун апасы катары көрсөткөн. Акылбек Жапаровдун биографиясына кирип, ал Үсөнбек Жапаров менен Бегайым Сарынжиеванын үй бүлөсүндө туулганын көрдүк. Демек Акылбек мырза менен Акылайдын бир тууган болушу мүмкүн десек болот. Эмнеге Акылай Жапарова токтолдук десеңиз, анда кайрадан Исламбек Намызбековичтин атасынын маалыматын карайлы. Ал 1977 жылдан 1987 жылга чейин 40 жыл ВЛКСМ Мурто мектебинде окуган. Ошол эле жылдары ошол эле мектепти Акылай Жапарова даяктаган. Экөөнүн тең досторуна кирип, классташтар бөлүмүндө бир нече адамдарды көрөсүз. Ооба, Акылай Жапарова менен Намызбек Аманалиев классташтар болуп чыкты. Ошондой эле Акылай Жапарова Исламбектин апасы Гүлзат Исагулованын жакын досторунун катарына киргизген. Баса Акылбек Жапаров дагы аталган 40 жыл ВЛКСМ орто мектебинде окуган. Кыргызчылык, жээк жааттык, тааныш билиштик менен өздөрүнө тиешелүү делген адамдарды кесип күйлүгүнө, билимине, тажрыйбасына карабай эле жылуу орунга алып келе берүүдөн улам жемкорлук адаттан арыла албай жаткан жокпузбу деген суроо туулууда. Акыркы учурларда Акылбек мырзанын акыл көйлүгүнөн шек санап, ага карата сын пикирлер жогорку кеңештин трибунасында айтылууда. Керек болсо отставкага кетүү сунушун бергендер болду. Сизге чейин Камчы Кыдыршаевич биякта келип доклад кылып атат да. Налоговиктер ЭТТН боюнча өздөрү чоң схема менен аралашып, мамлекетке 3 миллиард ущерб кылып атат да. Элдерден акча алып атасыңар, бирок өздөрүңөр араңарда коррупцияны жоя албай атасыңар да. 3 миллиарда — это огромные суммы. Это как минимум должен уйти в отставку премьер-министр. Как минимум должен сидеть глава налоговой службы. И как максимум вы не должны были сегодня этот законопроект приносить, связанный с ЭТТН. Эл өкүлү Исхак Масалиев да министрлер кабинетинин башчысы жооп берчү мезгил келгендигин айтып, бирок Акылбек Жапаровду кызматтан алууга жогорку кеңештин дарымети жетпесин моюндаган. Акылбек Үсөнбекович аябай кыйын киши. Комсомолдо жакшы тарбия алган. Элибизге жакшыныкка көрсөтүштөрдү айтып бергенге, проекттерге уста. Бирок ишке ашканда умтуп калып атабыз да. 3 жылдан бери биз 34 гидроагрегат курабыз, гидрообъект курабыз дегенбиз. 3 жылдан бери куруп атабыз. Жетиштүү эмес. Мен жеке пикирим бул жерде. Өкмөттүн башчысы, өкмөт башчысы жооп бериш керек. Канча министр кетти кызматтан? Канча киши жогорку кызматтарга жоопкерчиликке тартылды? Эми акыры жетекчиси да жооп берген мезгил келип калган деп ойлоп атам да. Мен пикирим, мен биздин колубуздан келбейт. Ишенбестүүлүк жарыялсак менден башка эч ким дош көрбөйт. Ал эми Акылбек Жапаров өкмөт кемчиликсиз иш алып барып, өлкө экономикасында эбегейсиз өсүүлөр болуп жатканын баймабай айтып келет. 2021 жылдан баштап өлкөнүн экономикасы тез жана туруктуу өнүгө баштады. İçki, dün produksiyonun ösü, tempi 9% tüzü oldu. Bu ötü oluttu, geçkendik. Biz eğer de buna 7% minus menen algan biz. 21-20 yılı. Ondan giyin buna 7% koysup, ondan giyin 9%'dan ıldı getken yok biz. Урматтуу бийлик өкүлдөрү, биздин материалдар өкмөт мүчөлөрүн мактоо же жактоо үчүн жасалбайт. Ошондой эле жекелике асылып, бирөөнүн беделине шек келтирүү, жок эле жерден сындоо максатын көздөбөйт. Өлкөдө өнүгүү менен катар өксүк да бар экенин, айрыкча профессионал кадрларды тандоодо катасылыктар кетип жатканын эсиңиздерге салуу журналисттик милдет. Кесипкөй кадрлардын кадырын кетирип, алардын ордун тажрыйбасыз адамдардын ээлеп жатышынан улам Камчыбек Ташиев билдиргендей миллиарддаган каражаттарды кымырып алган коррупциялык схемалар түзүлүп жаткандыр деген собол жаралууда. Урматтуу көрүүчүлөр, көрсөтүүбүз жакса бармакты басып, башкалар менен бөлүшүп коюңуз. Сын пикир сунуштарыңыздарды комментарийге калтырсаңыздар болот. Мыйзам алдында баарыбыз бирдей жоопкерчиликте экенибизди унутпайлы.